Саламатсыңарбы, урматтуу курулуш машинасын сүрө турган агайын, эне, туугандар! 2023 жылы заводдон чыгып, 2023 жылы жумушка түшкөн суу машинасы. Суу машинасы. Машина 4323 километр жүргөн пробеги. Алды менен машинанын баллондору 100% десек болот, 95%. Машинанын мотор коробкасынан тырмактай жеринен май аккан абал жок. Буга 100% гарантия беребиз. Мотор, коробка, мост, баардыгына 100% гарантия беребиз. Суу машинасы, 12 кубтук суу машинасы. 12 кубтук суу машинасы. Арткы баллондор 100% десем калп болом, 95%. Жер деп койду эмес бул. Запаскасы менен. Баардык запчасттары толук. Нормал жумушка чыга алат ар кандай убакытта. Машина мейли рама, кабина, мотор, коробка, ар кандай жагына 100% гарантия беребиз. Машина Евро 6, Евро 6. Машинанын өзүнүн рама номери. Тигил жактагысы болсо, рамадагы карта номери баардыгы бирдей. Кабинадагы карта номери баардыгы бирдей. Машинанын ички салондорун көрсөтөйүн. Мына, туугандар, өзүнүн орундугу мына. Көрүңүздөр, ролду көрүңүздөр. Эч кандай бир сүрүлгөн абалдар жок, сүрүп келген. Мына арткы караваттын слезун да албаган. Машинанын пробеги мына. 4323 километр жүргөн машина. Евро 6. Машинанын турку баасын айтып өтөлү. 13 000 доллар. Турку 13 000 доллар. Турку 13 000 доллар.